Үстүздөгү жылдын 12 декабрь айында 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын мөөнөт бөлүмүнө ушул Бишкек шаарындагы Махатма Ганди менен БЧК көчөлөрүнүн арасында тегерегинде ушул Лиса посадка деп коет токойчу. Ушул жерде бир адам өлүгү табылды деген кабар маалымат түшкөн. Ыкчам оперативдик кызматкерлери ошол болгон окуя жерге барышып карап баягы өздөрүнүн тергөө амалдарын жүргүзө баштаганда милиция кызматкерлери тарабынан маркумдун өздүгү такталып ал 27 жаштагы Сергей аттуу Бишкек шаарынын тургуну болуп чыккан. Криминалист эксперттер тарабынан катуу ур токмок жегенинен улам каза болгону аныкталып, иликтөө амалдары башталган. Иш алып барган опер кызматкерлери бир нече сааттан соң сөз болуп жаткан кылмышка шектүү деп 2 адамды кармашкан. Он домой пришли, он потом подошел, пьяный был. Досум экөөбүз үйгө келгенбиз. Бир аздан кийин 2 жигит кирип келди. Мас экен, ар кайсынын айтып бизге тийишип башташты. Мушташып кеттик. Бирөөсү качып кутулду, экинчиси калып калган. Тот остался. Пришли домой с работы, податые тоже были. Иштен кызуу келип, меш жагып баштаганбыз. Ошол маалда 2 жигит келип калышты. Эмнеге келдиңер десек, кыздарыңарга келдик деп жооп беришти. Кыздар биздин жакшы достор эле. Жакшы айтып түшүндүрсөк түшүнгөн жок. Бир убакта мушташып кеттик. Бирөөсү качып кетти. Экинчисин тепкилеп калдык. Жатып калганда тургуздук. Бир аз басып отуруп калды. Биз болсо үйгө кирип кеттик. Бир аздан кийин чыксак, дагы деле ал турган. Биз уктап калдык. Эртең менен ойгонсок эле киши өлтүрдүңөр деп милиция кызматкерлери кармап кетишти. Все, мы ушли домой. Потом вышли, он еще был живой, все сидел. Нормально все было. Все, мы домой пошли утром, утром встали, милиция шла, задержала нас. Кылмышка шектүү делинген 1981 жылы туулган Валерий Колесников буга чейин уурулук кылгандыгы үчүн. Ал эми 1986 жылкы Андрей Зайцев баңги зат менен кармалып өз жазасын алып чыгышкан. Бул ирет алардын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 97 беренеси киши өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголгон. Бул адамдар күнөөсүн мойнуна алышып кылган иши үчүн өкүнүп турушканын да билдиришти. А бирок каргашалуу окуяны унутуп коюу мүмкүн эмес. О дүйнөгө кеткен адам да кайтып келбейт. Арака тоюп, ачуу калдырбаганда мындай көрүнүш болмок эмес экенин Валерий менен Андрей кечирээк түшүнүп жатышкандай.